77-школдун түбүндө, Ак Өргөдө сатылга үй чыкты, достор. Мына, Ахунбаева, ушул светофордо жайгашкан сатылып аткан үй. Ашар көчөсүндө, мына, сол тарапта 5 сотук жери менен сатылып жатат. Мына, достор, сатылып аткан үйдүн көчө тарабы. Бул 89-90-жылдары салынган, ушундай кирпичтен салынган өтө сапаттуу үй экен. Сырттары ушундай, подвалы эле 2 метр дейт, достор. Мына, үйдүн ичи 33кө, участок 14, көчө тарабы 14, узуну 33 метр экен. Суу, свет, центральный канализация, баардык коммуникациялардын баардыгы бар, достор. Мына, үйгө кире турган болсок, шпаклевка тартылыптыр. Сол тарабында ушундай чоң санузел ПСОТден, калганын өзүңүздөр бүтүрүп алсаңыздар болот. Оң жагында мына ушундай кухня кылып алсаңыздар жана ошондой эле бул жерде чоң зал дагы жайгашкан, достор. Кирпичтери сапаттуу, ичи ПСОТден, калганын бүтүрүп, экинчи этаж кылып, экинчисин дагы бүтүрүп алсаңыздар болот экен, достор. Баасын 180 000 доллар деп жатат, дагы сүйлөшүү жолдору болот экен. Ээсинин номери каналдын жүрүшүндө жазылат. Байланышып, үй издеп жүргөн достор, туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар, достор. Ассаламу алейкум.